Кыргызстанда Ак Ил Бириз кино сыйлыгына талапкер тасмалар тандалды. 14 номинациядан турган бул сыйлыкка 2015 жылы тартылган 15 фильм атсалышууда. Толук жана кыска метраждуу документалдуу тасмалар деген 3 номинациянын ар биринде 5 тасма бар. Мындан сырткары Казакстан, Өзбекстан жана Тажикстандын мыкты делген тасмасы дагы тандалып сыйлыкка татыктоолот. Теманы Замира Носубалиева улантат. Ак Ил Бириз улуттук кино сыйлыгы быйыл 5-нчи ирет уюштурулуп жатат. Ал кыргыз кино өнөрүнүн жетишкендиктерин даңазалап, киночуларды шыктандыруу максатын көздөйт. Бул жылы толук метраждуу тасмалар тизмесине Разака, Фарзы, Бир Туганчык, Асман Алдында жана Сүтак кирди. Аны карындашымды эле көрөм. Тасмаларды тандоо боюнча түзүлгөн калыстар тобудагы ачык негизде тандалып алынганын маданият, маалымат жана туризм министринин орун басары билдирди. Калыстар тобу кинематографисттер уюмунун мүчөлөрүнөн куралган. Менде да саасыйчы. Актер, актрисалар бар, үн жагынан, монтаж жагынан, ошон биздин кинодо эмгек сиңирген биздин ишмерлерибиз бар, ошол калыстар тобун түзүшөт. Анан кийин андан башка дагы бизде атайын жалданган юридикалык компания бар. Ошолор менен биргеликте иш алып барышат. Анан бул жерде ошол калыстар тобуна ишеним өтө чоң, анткени алар ошо өмүрүн кино карындаган кишилер да. Кыргызстандын Оскар аталып жүргөн Ак Ил Бириз сыйлыгына быйыл Казакстандын, Өзбекстандын жана Тажикстандын мыкты делген тасмалары да катышкан. Ал эми 3 номинация боюнча жеңүүчүлөр алдын ала аныкталды. Быйыл ошо Бир Туганчык тасмасы эң көп касса чогулткан фильм болуп аныкталды. Кыргыз киносуна кошкон салымы үчүн деп бул биздин кино операторубуз Нуртай Байкебиз, Нуртай Борбиев байкебиз ал киши тандалып алынды. Дүйнөлүк кино өнөрүнө кошкон барандуу салым үчүн сыйлыктын ээси дагы ким экени белгилүү болду. Сыйлыкты тапшыруу азем 13 майда Манас кинотеатрында болот. Ага Казакстандын, Өзбекстандын жана Тажикстандын мыкты кино ишмерлери катышат. Бул жылы эл аралык маанидеги Ак Ил Бириз сыйлыгын белгилүү актриса СССРдин мамлекеттик сыйлыгынын лауреаты Наталья Аримбасаровага ыйгарылат. Ак Ил Бириз сыйлыгы 2012 жылы негизделип кыргыз өлкөсүнүн аймагында кинематография тармагында мыкты жетишкендиктер үчүн 14 номинация боюнча берилип келет. Кийин Борбор Азиянын мыкты тасмасы деген наам менен дагы толукталган. Биз бир бакыт берип коелу деген ой болгондо эч кандай астыбызга мындай чоң миссия деле койгон эмеспиз, тим эле муну дүмгүрөтөлү, муну менен тим эле эме кылалы деген. Бирок 5 жылда билимди эми биз ошо туура багыт алганбыз эң негизгиси. Анткени бүгүнкү күндө ошо бизге фильмдерин берген ошо Борбордук Азиядагы өлкөлөрдүн баягы кандайдыр бир мындай каалоолору күчтүү экени сезилип. Сыйлыкты негиздөөчүлөрдүн бири Таалайбек Кулмендеевдин айтымында туура багыт алган ар бир иш улам өнүгүп отуруп максатына жетет. Жылына канчалаган кино тартылбасын бул нерсе өнүгүүгө гана жол ачып жакшылары бат эле иргелип чыгат. Акыркы эле мисалы Мирлан Абдыкалковдун фильми баягы Ника Орустардын Оскарында баягы мыкты ошо Эсенгул өлкөлөрүнүн мыкты фильми деп деген наамды жеңип алышы деле кыргыз киносунун бүгүнкү күндө деңгээлин белгилеп турат. Ак Ил Бириз улуттук кино сыйлыгы жакшыларды иргеп жаш киночуларга шык берүүнү уланта берет. Мыкты тасма номинациясында Асман Алдында, Бир Туганчык жана Сүтак фильмдери атсалышып кино жаратуучулар жыйынтыкты күтүп жаткан мезгил. Замира Нусубалиева, Азамат Кыдыр Токтоев, Коомдук 1-канал.